Ташиевте сындагандар түзүлөй ошо түрмөгө келип кетип атпайбы. Анын саз келгенсип биз шайлап алган депутаттар биздин үнүбүздү жеткизет десе алардын мандаты шырыла алынып калып атпайбы. То есть мындайча айтканда элдер таянып жөлөнө турган эч ким калбады да. Жерлер сатылып келип мына бүгүн мен Ататүрк паркына барсам ошо жерде жашоочулар айтат жетинчи хозяинмин дейт да. Уже сатылып келип мен мисалы үчүн азыр жетинчи хозяинмин деп ушу. Ну эми УКМК өзүнүн миссиясынан чыгып кеткен, ОДОНО чыгып кеткен деп айтсак болот. Прокуратуранын ишин да өзүнө алып алган, МВДнын да ишин өзүнө алып алган. Канчалык деңгээлде активисттер кармалган сайын самат цензура башталат дагы, жарандар сүйлөгөндөн коркуп калышат. Эркин сүйлөгөндөн. Жарандар эркин ойлогондон коркуп калышат. Үйүндө даже кухнясында бир нерсе айткандан коркуп калышат да. Саламатсыздарбы, урматтуу Политклиника медиасынын көрөрмандары. Бүгүн биздин ТТТ программабызда конокто укук коргоочу Гүлгакы Мамасалиева болмокчу. Саламатсызбы, кош келдиңиз биздин студиябызга. Алгачкы эле суроом ушу, кечээ байланышканыбызда айтып калбадыңызбы, ошо Горький паркындагы троллейбустардын митинг өткөн ошол жака барам депчи. Негизи алгачкы суроомду ушул тууралуу бергим келип атат да, троллейбустардын Бишкек шаарынан каттамдары алынып жатканы боюнча пикириңиз кандай? Негизи эле мен дагы өзү экинчи борбордо жашаганым үчүн ош шаарында мага кызык болду, канчалык деңгээлде ошол шаарда жашагандар өзүнүн борборундагы транспорт, коммуникация канчалык деңгээлде көңүл бурушат экен, ал нерсе буларга маанилүүбү деген кыял менен баргам да. Анан көбүнчө эле жаштар келди. Жаштар ошол түшүндүрмө берип атышты. Эмне үчүн студенттерге троллейбус ыңгайлуу? Биринчиден ошо арзан, анан кийин мындай коопсуз транспорт деп айтып атышат да. Анан мындайча карасаң ошол жаштардын арасында дагы кесипкөй жаштар бар экенин көрдүм. Данияр деген бала бар экен, ал деген энергетик экен, ошол түшүндүрүп атты да канчалык деңгээлде ошол троллейбустун жарандарга болгон экономика жактан чыгашасы менен ошол электробустардын чыгашасын, айырмасын, ошондой эле жергиликтүү бюджетке канча оор болот электробустарды алып келгенде, ошол электростанцияларды коюш керек, бизде өзү электричество жетпей атса деген мындай ойлорду дагы айтышты да. Анан экинчи дагы бир жак, бул троллейбустардын паркын орноткону, анан ошол троллейбустарды жаңы сатып алыш үчүн Всемирный банктан акчалантырбайбы, ошо мэрия акча алып, анан кийин Всемирный банк менен, ошо дүйнөлүк банк менен келишим түзүп, азыр ал келишимдин эмеси мөөнөтү бүтө элек экен да. Мэрия өзүнүн милдеттенмелерин толук аткарган эмес экен Всемирный банктын астынанчы. Ал келишимдер ошол 26-жылы бүтмөк экен. Ага ылайык ошо троллейбустун паркы оңдолуп, анан кийин троллейбустардын каттамдарын, анан ошол долбоордун канчалык деңгээлде ошол жашоочуларга жакшы пайда алып келди деген көрсөтүш керек да. А биз ошол шаардын жашоочулары ошол шаардын бюджетинен ошол дүйнөлүк банктын астында болгон карыздарды төлөп келатат экенбиз да. Ага карабай эле анын долбоору токтоп калып атпайбы? Анын долбоору токтоп калып, ошол дүйнөлүк банктын эсебинен алган троллейбустар каттамга чыкпай эле ошол канча бир троллейбустар, ошо 100 жакын троллейбус жарымы Нарынга, жарымы Ошко кетирилет экен деген сөздөр бар да. Анан жанагы немеге АБРден неме алышат экен, мэрия өкмөт алат экен, өкмөт АБРден грант алат экен ошо электробустарды Кытайдан сатып алганы. Анан ошо АБРга ошо 59 миллион доллар жөнүндө сөз болуп атат. Анын 9 миллиону ошол жергиликтүү бюджеттен алынат экен, мэриядан.
анан 50 миллиону ошол өкмөт тарабынан алынат экен. Аны мен дагы ош жараны катары ошол өзүм сөзүм айттым ошо жерде. Ош шаары ошо троллейбустарды кабыл алганы даярбы? Эмнеге дегенде бизде экиле линия бар да. Ал линияларда кыска узун деле эмес да. Канчалык деңгээлде ошол эл троллейбус ошол линияга койсо бир мындай кагышпайт дегенге. Ал үчүн жаңы линияларды жүргүзүш керек да. А троллейбус деген бул бир жолду кеңири эле ээлейт да. Зымы менен кошочу. Аны ошого дагы ошондой суроолор мен ойлойм бул инфраструктура жарандардын бир даректен бир дарекке жеткизүү проблемасы бул жарандардын өзү менен сүйлөшүлүү жол менен чечилиш керек да. Бул деген жанагы мал ташысаң деле ойлоносуң да, жанагы аба кире турган кылып, анан ыңгайлуу тумчугуп өлүп калбай турган кылган машинада ташыйбыз да биз деле. Ошол сыяктуу эле ошо адамдарды ташыгандан кийин адамдардын өзүнөн сураш керек да, канчалык деңгээлде силерге кандай неме транспорт ыңгайлуу. Мисалы үчүн азыр Бишкек шаарында мен 3 күндөн бери ушул шаарда жүрөм. Автобустун ичинде аябай ысык, кондиционерлери иштебейт. Ошол 40-45 өйдө көрсөтүп атат да, жанагы термометр, автобустун термометри. Ошол сыяктуу эми бул автобустарды алып келип атканда дагы сатып аткан тарап жарандарды ойлоп, адамдарга ыңгайлуу боло турган немелерди транспортто алып келсе жакшы болот беле. Жакшы, эми сөзүн угун биз ошо оштогу маселелерге бурсак да, негизи акыркы учурда ошо ошто табигый кырсык болбодубу, сел болду. Селге негизи биздин бийлик мындай табигый кырсыктарга канчалык деңгээлде даяр экен, сиз ошол жерде жүрүп жеринен көрдүңүз да. Эми табигый кырсык ошто эле эмес, бүт эле жерде болбоду. Кыргызстандын калп айтпасам ошол бүт эле өрөөндө болуп чыкты да. Нарында болду, ошол Жалал Абадта болду, ош жакта болду, көлдө болду. Ошо сел ситуациясы ЧСтин вообще даярдыгы жок экенин көрсөттү бизге. Анан эми ЧС болуп атканда, то есть сел болуп атканда бул чрезвычайная ситуацияда бир эле МЧС эмес, министрлик МЧС эмес, ошо жергиликтүү бийлик дагы даяр болуш керек. Бирок ошо жергиликтүү бийлик дагы өзүндө болгон даярдыгы жок экенин көрсөттү. Мисалга бизде ошол Ош шаарында техника жетишпей жатты. Жанагы селден келген ылайларды, анан кийин ошол куум таштарды тазалаганы, бассейндерди биздики эми открытый водоем болгон үчүн биз акбуран суусунан алып ичебиз да. Ошол акбуран суусун тазалаганы 1-2 күн убакыт кетип калды. Ош шаары өзү негизи эле суудан, таза суудан үзүлгөн жок, таза суу үзүлгөн жок, бирок ошол озгурт эле экен, үстүндөгү айылдарда таза суу жок болуп калып атты да. Эмнеге дегенде ошол техника неметпей, жетишпей, МЧСнин өзүнүн 4 чоң техникасы бар экен, ошолор тазалаганы жетишпей атты да. Эмнеге дегенде тынбай жаан болуп атпадыбы? А тазалаш үчүн мындай кичине күн тийип туруш керек экен да, жана катыш керек экен. Анан ошол строительный компаниялар өзүлөрүнүн техникасын 3-4 күнгө бергени туура болду. Эмнеге дегенде бир эле мэрия эмес, ош областы Кара Суу районунун жагы дагы, Араван районунун жагы дагы сел болуп да, анан ошол тараптарга дагы ошол курулуш компаниялар өзүлөрүнүн техникасын берип мындай жөн эле жалдабай жөн эле берип атышты. Ошол дагы көрсөтүп атты да, канчалык деңгээлде бизге техника жетишпегендигин көрсөтүп атты. Анан негизи ушул сиз оштогу айтып өтпөдүңүзбү жогоруда Акбура дарыясы депчи. Негизи Акбура корук зонасында мыйзамсыз курулуштарды аныктоо, жер тилкелерди мониторинг жүргүзүү боюнча сиз комиссиянын мүчөсү болдуңуз э. Азыр иш кандай жүрүп жатат? 3-4 жыл мурун Акбуранын жеген пышыктап ошол таштарды куруп башташканда жергиликтүү бюджеттен мен ошондо комиссияга киргем. Ошондо комиссияга кирип ошол убакта биз ошол калп айтпасам 400 жакын мыйзамсыз курулуштарды аныктаган болуп чыкты. 400 айланасында. Анан мен ойлогом эмнегедир ошол нерселер сотко чейин барып, анан кийин сот териштирүүлөрү менен жарым жартылай бошолгон болуш керек деп. Биз өзү көбүнчө эле ушул турак жайларды контролировать эткенбиз да. Анан турак жайларга болгон
жанагындай ашып кеткен 1-2 квадратный метрлерине анчамча компенсация алганын көзөмөл кылганбыз да. Жөнөкөй жарандардын ошо охранный зонага чейин түшүп калган үйлөрдүн компенсациясын талап кылып өндүрүп берген жардам бергенбиз. Ал эми ошонон кийин башка мына частный компания болобу же болбосо ошол ишкерлердики болобу же бизнес курулуш болобу аларды көзөмөлгө алган эмеспиз да. Бирок кечеги ситуацияда кече комиссияга кирсем алар көрсө алынган эмес экен. Жыйынтык болгон эмес экен. Эмнеге дегенде соттон экотехинспекция биз сотко өткөзгөнбүз, бирок сотто ошол 50 метр коргоо зонанын ээси аныкталбаган үчүн ал ошол надлежащий истец өзү мындай хозяин жок болуп калган үчүн ал нерселер токтолуп калган экен да. Азыр эми көп айтат ал водоохранная зонага тиешелүү дейт, бирок водоохранная зонанын өзүнүн ошондой бошото турган компетенциясы жок экен. Бирок мен ойлойм бул деген жөн эле өзүнүн милдетинен качуу, өзүн алып качуу деп айтат элем. Эмнеге дегенде өзүнүн өзү айтып атпайбы мындай ал мекеменин атычы водоохранная зона деп. Демек ошол суунун жээгиндеги жерлерди охранять эте турган неме болуп атпайбы? Мекеме болуп атат, мамлекеттик мекеме. Демек ошону охранять этип анан кийин алар жерге булар неме берет экен, тех условия берет экен. Ооба ушул жерге мындай легкий конструкция менен немелерди курса болот дегенчи. Бир имараттарды же болбосо ошол убактылуу курулуштарды курса болот деген уруксатты бергенден кийин демек ал өзүнө милдеттенме алган болуп атпайбы? Демек ал ошол соттон качкан да менин оюмчачы. Эмнеге дегенде ким бере алат уруксатты? Ким хозяин болсо бере алат да. Ушул жерге мисалы үчүн архитектура аерге уруксат бергени укугу жок экен. Водоохранная зона берип аткандан кийин, водоохранная зонаны көзөмөл кылган мекеме берип аткандан кийин, демек ал мойнуна алыш керек да, ушул жердеги мыйзамсыз курулуштарды да көзөмөлгө алыш керек. Бирок биз көзөмөл албайбыз деп атпайбы. Уруксат беребиз, бирок көзөмөл бизде эмес депчи. Ушул неме аябай таң калыштуу да. Мисалы үчүн архитектурада кээ бирде ошентип биз уруксат беребиз, бирок көзөмөлдү экотехинспекция кылат дейт. Уруксат бербей турган дагы ченемдерде бузуулар болот деп айтат элем да менчи. Анан эми азыр биз деген аларга легкий конструкцияга берип койсок, алар ошондой мисалы үчүн ошол эле көпүрлөрдү куруп алышыптыр, биздин тех условияга карама каршы деп атпайбы? Анда ким ошол карама каршыны ким выявлять этиш керек? Прокуратурабы? Ким? Өзү кечээ ушул комиссияда көп спор болгон, кимин милдеттенмеси ал? Ким күнөөлүү деген жоопту эч ким, жоопкерчиликти эч ким албайт да. Андай болбойт да. Андай болбойт да. Анда бул бесхозный нерсе экен да. Ошол аябай таң калыштуу болду. Анан ошо юристтер азыр аныктайт, ким жоопкерчиликти алган өзүнө, эмне үчүн өзүнүн милдетин тиешелүү деңгээлде аткарган эмес, ошолорду жоопко тартыш керек деген сунуш бергенбиз. И ушуну менен азыр мен бизге неме болгон үчүн, реформа болгон үчүн Ош шаарынын коргоо зонасына Ак Буранын үстү да кошулду да азыр. Озгор Түлөкөн айылы бизге тиешеси жок эле да Ош шаарына. Азыр Карасуу районунда жарым жартылай Ош шаарына өткөн үчүн Ош шаары кеңейди. Азыр эми 700 жакын мыйзамсыз курулуштар, 700 жакын курулуш бар экен деп аныкталды да. Эми мыйзамдуулугун аны сот аныктайт. Конечно, биз айттык мыйзамсыз деп азыр айта албайбыз. Мыйзамсыз деп эч ким айтпаш керек. Биз просто аныктайбыз комиссия, анан ошол аныкталган ар бир деланы сот чечим чыгарыш керек. Мыйзамдуубу, мыйзамсыз эмеспи? Анан кийин эгерде мыйзамсыз эмес болсо, ошондо ана ким күнөөлүү дегенин да сот аныктайт да. Эмне үчүн мыйзамсыз? Анан ГКНП өзүлөрү иликтөөсүн жүргүзүп, анан бул мыйзамсыз чечимди ким берип койгон деген түйүнү алар өзүнүн следственный органдары иш алып барат экен.
Алар ошо сотто өзүнүн оперативный мероприятиясын өткөзгөн бир немелеринде алып келет болуш керек сотко. Сотко алып келип, анан айтат болуш керек. Мыйзамсыз деп айтабыз, эмнеге дегенде, биз иликтегенде ушундай ушундай болду деп. Азыр следственный мероприятиялардын баарын өзүнө УКМК алып алганда. Ошол УКМК ар бир ишти УКМК өзү иликтеп карайт экен. Эмне үчүн ушундай көйгөйлөр, маселелер жаралып келет да? Негизи сиз ошо жөнөкөй жарандардын укугун коргоп келесиз да. Анан ушундай маселеде комиссиянын мүчөсү болгондо сиздин жумушуңузга мындай салакасын тийгизбейби? Мен жумушума бул нерсе салака тийбейт. Эмнеге? Биринчиден биз ооба бул мыйзамсыз деп аныктаган көзөмөлдөйбүз. Бирок ошону менен бирге мыйзамсыз уруксат берилгенин билбеген добропорядочный покупательдер бар да, турак жай алган, мисалы үчүн Ататүрк паркы мындай эле да. Ататүрк түрк паркы бул да коргоо зона. Эми мындайча айтканда зона, зеленый зона, жашыл зона деп коебуз. Эми ошол жашыл зонада турак жайлар курулбаш керек да. Бирок эмнегедир ошол 92 жылы ал жерлер берилип калган, уруксат берилип калган, анан кийин ошол Но кийин жерлер сатылып келип, мына бүгүн мен Ататүрк паркына барсам, ошо жерде жашоочулар айтат, 7-чи хозяинмин дейт да. Уже сатылып келип, мен мисалы үчүн азыр 7-чи хозяинмин дейт ошо. Батырдын 7-чи хозяинмин дейт. Эми алар мурунку владелец жашап жүрсө, анан кийин да колуна документи бар болсо, кызыл китеби бар болсо, эми любой эле жаран ойлойт да. Демек бул мыйзамдуу экен. Бул 10 жылдан бери ушул жерде жашаса мыйзамдуу экен деп эчтекени ойлобой эле тиешелүү ал акчаны ал уурдап албаса же бир жерден нелегальный способ менен ал акчаны таппаса, ал өзү иштеп жөн тери менен тапкан акчага сатып алып атса, эмне үчүн ал көчөдө калыш керек? Ооба, биз мыйзамсыз курулуш неме болгондур, бирок мынабы добропорядочный покупательдин укугун дагы бирөө коргош керек да. Ошол себептен биз ошол жарандар тарап жеке турак жай укугун коргогон үчүн биз тарапта бизди кубаттаган, биздин ишибизди колдогон жарандар көп. Ошондой эле ошол эле журналисттер, активисттер ошон үчүн бизге болгон укугун тукас. Колгонду казал эми жанагы жөнөкөй жашоочулар силерге кайрылып калган учурдачы, мисалы сиз комиссиянын мүчөсү болуп турасыз, бирок ошол эле жактан жөнөкөй жаран сизге кайрылып атат да, мындай учурлар болобу негизи? Ооба, мындай учурлар болот. Жөнөкөй жаран кайрылса, анда жөнөкөй жарандын укугундагы сот аркылуу каралат. Биз эгерде ошо жөнөкөй жаран совсем эле акчасы жок болсо, биз тараптан юридикалык кызмат көрсөтөбүз, сотто мындай сопровождение кылабыз, анан ошол адилеттүү компенсация төлөп бергени суранабыз да. Анан ушул селдин кесепетинен улам Ош шаарындагы базар көчүрүлө турган болбодубу? Бирок соодагерлерге 2 ай иштөөгө уруксат берилди, башка базар салынгычачы. Ушул боюнча пикириңиз кандай? Негизи базардын көчүрүлгөнү туура эле болобу? Негизи толугу менен базардын көчүрүлүшүнө мен мисалы Ош шаарынын жашоочу катары каршымын. Базардын которулушу дагы чоң коомдук угуулар менен өтүш керек. Ошол эле Бишкек шаарында троллейбустар болуш керекпи же электробус болуш керекпи деген боюнча коомдук талкуулар болуш керек. Эмнеге дегенде бул жарандарга тиешелүү болгон түзмө-түз нерсе. Базарга борбордо илгерки ошол Ош тарыхый шаарын элестете турган ошол эскилигин, Ош шаарынын эскилигин, 3000-дүүлүгүн көрсөтө турган бул Сулайман тоо менен эле эски базар болчу да. Азыр эми базарды талкалап алып чыкса 3000-ден эч нерсе калбайт да. То есть мындайча айтканда бизге 3000 жыл дегенде кантип көрсөтөбүз, эмне менен далилдейбиз деген да сөз пайда болот да. Анан ошол себептен дагы биз өзү ошол базарда анча мынча курулган нерселер ошол контейнерлер менен жабылып калган да. Эми азыр коргоо зонаны бошотуп контейнерлерди бошоткондо ичкеридеги өзү эски жанагы жашыл базар, жашылча жемиш саткан, сухофрукты саткан базар өзү калыш керек да. Ошол сухофрукты саткан ряд калыш керек.
Анан эми вещевой ряд, анан китайский товар саткан мындай контейнерлерди акбара зонасынан чыгарып туруп эле ошол базарды ошол эски реновация кылып туруп ошол базарга эскилигин келтирип туруп ошол Сулайман тоонун шелковый путь деп атпайбы биз ошол Сулайман тоодон түшүп ошол жанагы восточный базарга түшө турган жол кылышыбыз керек да өзү негизи ал ошол Сулайман тоонун жанында эле да ошондой дорожка кылып ошол территорияны биз маленький восток кичинекей неме ошол эски эли маленький древний ош эски ош дегенге окшош ошондой кичинекей ошол островок калыш керек да эскилиги мененчи азыр эми туристтер келсе биз оштун мындай бренд боло турган Сулайман тоосуна чыгарабыз бирок Сулайман тоосунда дагы эч нерсе деле калган эмес реновациядан деле эч нерсе калган эмес ал ошол үстүндөгү бабурдун кичинекей үйү болбосо эле домик бабура деп коет Сулайман тоонун өзүнүн ичинде дагы мындай эскилигин элестете турган эч нерсе деле жок да ошол сыяктуу мен ошол вещевой базарынын көчүрүлүшүнө макулмун азыр 1,5 миңге чейин немелер бар экен да сатуучулар анан мүмкүн ошол ак бура дагы деп мынтип дем алып калаттыр эмнеге дегенде ошол базардан түшкөн акыр чикир дагы аябай көп болчу да ошол базардын четинде кафелер болчу санитариясы жооп бербейт ак буранын ичин эч ким тазалабайт анан жанагы ар бир 10 метр сайын көпүрө ошо 8 көпүрө бар экен ушул кичинекей эле участок аралыкта базардын башынан аягына чейин 8 көпүрө бар экен эми ал 8 көпүрөгө жанагы суу келатканда таштандыны мусорду жанагы алып келгенде ошо тосуп калып анан кийин суу ашып кетип атпайбы болбосо жанагы ак буранын кеңдиги анан ак буранын бийиктиги ошол канча суу келсе көлөм келсе ошого жооп бере турган неме да канал агын канча агын суу келсе дагы канча тонна агын суу келсе дагы ошол сел болсо дагы ошол шаарды басып кетпей турган деңгээлде курулган да анан эми ошол азыр көпүрөлөрдүн баарын демонтаж кылып алышты бир эле көпүрө калды анан ошол сыяктуу жана МЧСти айтып атпайбы биз ак бураны тазалаганда ичинен аябай көп мусор чыкты дейт ошол 20 жылдан бери жата берген мусорлорго окшош дейт да ошол сыяктуу ошол санэпидемстанция дагы өзүнө немени алыш керек да жоопкерчиликти алыш керек да эмне үчүн ошол ак бура ушундай мындай ыйлай турган акыбалга келип калган болчу деп ошон үчүн базарды чыгарса может ак бура дагы тазаланып мындай жеңил неметип калат беле дем алып калат беле деген ойдомун анан ооба базарды жылдырыш керек бирок базарды жылдырганда дагы азыр ушул көп спорлор болуп атпайбы жанагы мегаполис дегендин маңдайына жылдырдык жылдыра турган чечим чыгарды бирок ал жер трансформация болгон эмес ал эгин талаасуу жер экен деп эгин эге турган сельскохозяйственное значение дагы жер экен деп да айтып атышат бирок мен ошолорго да кошулам эмнеге дегенде бизде жанагы продовольственный программаны толугу менен биз аткарбайбыз да кыргызстан эмнеге дегенде бизде талаа эгин жерлер тарап атпайбы эгин жерлер тарып келип атат да анан кийин ал действительно эгин эге турган жер болсо ал 2 гектар жерди канчалык деңгээлде ошол выгодно канчалык деңгээлде неме пайдалуу дегенге окшош э же ошол эски жанагы мурунку биринчи чечимде эле калып кала берсе болушат беле болот беле деп бирок ал жерде пробка анан кийин машина базардын жаны деп анан өзүр базарчылар макул болбой койду бул жагын карасаң дагы эми мэриянын өзүнүн чечими мындай тез арада болгон үчүн тез арада мындай УКМКнын жетекчиси барып 2 жумада чечкиле дебедиби 2 жумада чечип анан кийин 1 айда көчүргүлө деген үчүн да булар шашкалактап калышты да возможно может быть буларга ошол келечек базар бар бизде ошо келечек базарды возможно этаж кылып көтөрүш керек беле мындай чоң торговый комплекс кылып анан келечек базар 1 этаж эле да ошону может 1 этаж кылып көтөрүш керек беле
Азыр бизде Сулаймантоонун маңдайында дагы Нариман Тулеев базар салып атат. Прям Сулаймантоонун түбүндө. Ал дагы корук зона. Ал айтып атышат эми 3 этаждан көтөрүлүп эткен деп ал вниз подвалга кетет экен деп. Балким алдагы турадыр, балким алдагы бир чечимдир, э? Бирок ошол биз андай контейнер базарлардан акырын-акырын кетип, мындай заманбап элдерге базарга кире турган ыңгайлуу болгон базарларга өтүшүбүз керек да. Анан возможно, бул временное решениедир. Мүмкүн, балким. Бир жыл пока базарлар салынгы чакта. Но биздин оюбуз базарлар бир эле жерде болбой, ошол шаардын 4-5 бурчунда болсо жакшы болот. Сөзүн угун ушул бийликтин ишмердүүлүгүнө бурсак, негизи эле бийлик кандай багытта иштеп жатат, ишмердүүлүгүнө кандай баа бересиз сиз? Ошол эле жергиликтүү бийлик, мисалы ушул сел маселесинде. Эми мисалы өзүң көрсөттү да. Бизге жарандар кайсы учурда кайрылышат, эгерде компенсация албай калса ошол үйлөргө. Же болбосо убактынан кечиктирсе, же болбосо ошол ал жарандардын суроосуна жооп ала албаса. Мисалы үчүн бүгүн көбүнчө эле бизге кайрылган жарандар булар ошол кара суудан келип бизге кошулган лөлүлөрүн жаамады да. Мындайча айтканда ошол цыгандар, цыган деп айтылат, бирок биздин тилде лөлүлөрүн жаамады деп коет да. Ошолордун жаамады кайрылгандар бар, алар көбүнчө эле ошолордуку жабыркаган. 17 үй полностью ураган. Ошол 17 үйдү ордунда калыбына келтирсе болбойт да. Алардын үйлөрү прям ак буранын нугу мындай болсо ошонун үстүндө да. Ошон үчүн алардын жарымын жууп кеткен, үйлөрүн жарымынчы. Ал жерге вообще кайтып миллион берсе дагы үй салганга болбойт да. Анан эми азыр жерди аныкташ керек. А жерге уруксат бериш үчүн депутаттар келиш керек. А депутаттарга да распустили. Бүгүн мыйзам чыкты го, кечээби мурдагыны. Жергиликтүү кеңештин депутаттары распуск. А шайлоо качан болот? Белгисиз. Мындай бири-бирине байланган нерсе да. Эми ошол суроо чечилмей сайын жарандар бизге чала берет да. Мына жаңгыр болуп атат, биз каяка жашайбыз, 5-6 балабыз менен эч кимкине батпай атабыз. Ошол суроону тезирээк чечип бергенине жардам берип койгула, ошо бийликке жеткизгиле деп. Ошо маалдарда бийлик ачык саясатты жүргүзбөйт. Анан кийин тез чечимдерди кабыл албайт. Же тез чечимдерди кабыл алса дагы өз убагында тиешелүү деңгээлде жарандарга барып айтып жеткизип койбойт да. Аны биз ошол СМИден угуп калып эле өзүбүз айтпасак, же барып оозмооз сурабасак, жарандар өзүлөрү кайрылып сураганы немеси жок да, билими жок. Ну, тем более өлү махалада жашагандар ал нерсени жасаганды билишпейт да алар. Анан бийлик мынабу ЧСтен тез чыкканына жардам берди оперативно Ош шаарында. Мисалы кара сууда деле аябай эле прям бир жумада ылайга батып калып калышкан жок да, тез тазаланды. То есть жергиликтүү бийлик оперативдүү жакшы иштеди. Мында ошол неме бизнес компаниялар дагы жакшы жардам беришти. Коомдук уюмдар дагы өз ара акча топтоо коюшуп гуманитардык жардамды көрсөтүп атышты. То есть ар тараптан мындай ушундай кырдаалдан чыга турган биздин эл, Кыргызстандын эли даяр экенин көрсөтө алдык да. Ошол баткен событиядан көрсөттүк, коронавирустан көрсөттүк, аз селден деле көрүнүп атат, жанагы ноокатта жарандар жоголуп кеткенде ушул бүт айылдар чыгып сууда издеп атышты го жарандардын немесин. Сууга аккан денелерин издеп атышты го. Ошол сыяктуу эле мындай кайдыгер калган тарап болгон жок, ошол себептен биз тез чыгып кеттик да. Анан бийлик ошол маалда ошончо тараптын башын бириктирип, жергиликтүү бийлик бириктирип мындай өз жагыз иштебей, ошолорду бириктирип оперативно коммуникацияга жакшы коммуникация баргандыгы бул жакшы нерсе да.
То есть, мисал үчүн, азыр бейөкмөт уюмдарга каршы мыйзам кабылды да. Жергиликтүү бийлик бейөкмөт уюм менен иштебейм десе болот да. Бирок жок, алар деген тешелүү немелерди, каттарды түшүрүп атышты коомдук уюмдарга. Сураныч, мына ЧС-тен чыгыш үчүн бизге психосоциалдык жардам керек болот, психологтор келип жардам бергиле деген сураныч каттар түшүп атты. Мен ошол жумушчу топко ачыктык, айкындыкты камсыз кылып берип, келип кошулуң деп берген каттагы ошол коомдук уюмдарга болгон ишеним жергиликтүү бийликте чоң да баарыбир. Жергиликтүү бийлик аны абдан жакшы билет. Анан буну саясатка аралаштырып эле депутаттар эле ошентип, анан кийин ак үй эле ошентпесе, укук коргоочуларга каршы чыкпаса, бирок жер жерлеринде жергиликтүү бийлик ишеними чоң коомдук уюмдарга. Анан эми жергиликтүү бийлик мурункудан жакшы иштеп атабы, жакшы иштеп атпайбы деген суроого жооп берем, мынтип жооп берет элем. Акылбек Жапаров өзүнүн немесинде айыл өкмөттөрдү топтогондо мынтип айтканда, бир да айыл өкмөттөн жарандардан бизге арыз муун түшпөсүн. Эгер де кайсы айыл өкмөткө жарандардан түзмө-түз арыз муун көбүрөөк түшсө, ордуңарды бошотосуңар деп. Ошон үчүн айыл өкмөт болобу, мэрия болобу, жарандар арызданып келсе, жарандардын көзүн карап, ошолорду туура болсо дагы, туура эмес болсо дагы, жалынып болсо дагы, эптеп ошол чыр чыкпасын деген үстүндө аябай жакшы иштешет да. Бирок мен айтпайт элем, прям аябай жакшы иштеп атат, прям жарандардын талабын аткарып атышат, тиги бу депчи. Жок дегенде конфликтке апарып айтат да. Ошо жарандар конфликтке барбасын, социалдык чыгалуу өрчүп кетпестигин азыр айыл өкмөттөр кармап турушат да, мэрия дагы кармап турат эптепчи. Жанагы приемный кабинеттерин ачып, мисалы үчүн биздин шаарда бир жумада бир жолу вторник күнү мэр өзүнүн командасы менен жарандарды кабыл алат. Анан кийин кабылганда ошол жерде жарандар көрөт, анын иши кантип чечилет. Ал жерде мэр буйрук берет. Там тургузуп, мындай тур, там суу менен байланыш болсо, гор водоканалынын начальнигин, мусор менен болсо мусордукун, там архитектор болсо архитектордун, анан ошол жерде эле ошол жаранга жооп берип коюшат да. Анан ал жаран аяктан чыккандан кийин сүйүнүп чыгат. Мен үчүн там ушунча ишкер туруп жооп берди дейт. Анан нары жагында ал нерсе аткарылабы, аткарылбайбы биз көзөмөл кылбайбыз. Но, по крайней мере, кабыл алуу процесси жерлерде жакшырды. Эл менен баарлашуу процесс жакшырды. Эмнеге дегенде уже напрямую көзөмөл күчөдү. СНБ ар бир айыл өкмөттү азыр аябай текшерип атат. Жер сатып алуудан коркуп калышты. Эмнеге дегенде жарандар, кээбирлер СНБ-га айыл өкмөттүн үстүнөн кат жазып коюп атышат. Айыл өкмөттүн үстүнөн. Паланча жерди саткам, текшер, паланча мындай кылган, андай кылган депчи. Ошол себептен дагы айыл өкмөттөр жарандардын жинине тийбешке аракет кылышат да, барып биздин үстүбүздөн донос жазып койбосун депчи. Биз өзү донос жаза турган акыбалга айланып калдык го. Илгери билесизби, УКМКга донос жеткизе турду. Ошондой эле немеге УКМК күчөгөн сайын жанагындай донос жаза турган органга айланып калды да. Ошо УКМКнын ишмердүүлүгү боюнча дагы сурагым келип атат да, өз миссиясын кандай аткарып жатат? Ну эми УКМК өз миссиясынан чыгып кеткен, одоно чыгып кеткен деп айтсак болот. Прокуратуранын ишин да өзүнө алып алган, МВДнын да ишин өзүнө алып алган. Азыр даже киришип атышпайбы, ошо зордук зомбулукка тоже киришет. Мындай социалдык чыгалууларга, социалдык маселелерге дагы киришип кетип атышат да. Анан эми мен ойлойм, УКМК көбүнчө эле ошол коопсуздукту караш керек. Анан кийин бизге сырттан болгон угрозаны предупреждать этип туруш керек да. Анан элдердин арасында мындай элдердин бири бирине чагылуусун контролировать этип туруш керек да. Мисалы үчүн бүгүн мына
маалымат чыкты. Ошол Ортосай жактагы Дружба паркындагы курулуп бүтөлөк 300 батырды ипотекалык компанияга өткөзүп берди дептичи. А бирок ал 300 батырдын заранее сатып алган адамдар бар го, дольщиктер бар го. Ал дольщиктердин акчасын ким берет? То есть мындайча айтканда, эски сатып алуучулар менен ипотека түрүндө алган жарандарды карама-каршы кылып атпайбы мамлекет, бийлик? Ошо нерсени УКМК көзөмөл кылыш керек да. Кайтып ошо иштин үстүндө УКМК туруп атпайбы? То есть мынтип айтып атат, бүгүнкү сообщенияда СМИ-де чыкканда ошентип айтып атат. УКМК ошол өзүнүн чечими менен ошол 300 батырды Ортосай жактагы Дружба паркына 300 батырды ипотекалык мекемеге өткөзүп берди деп атат да. Бул деген нерсе ошо 300 батырды канчалык 10% берип эле сатып алган адамдарга карама-каршы коюп атат. Карама-каршылыкты көрсөтүп аткан, андан кийин социалдык чыгалууну көйүтүп атпайбы? Өзүнүн немеси менен, действиясы менен. Ал бул абдан начар көрүнүш, терс көрүнүш. Эмнеге дегенде УКМК безопасность дегенди коопсуз коомду түзүү боюнча милдеттин мен алганда. Жакшы, акыркы суроомду узатайын. Негизи эле акыркы камоолор боюнча сурагым келип атат да. Мисалы, Кемпирабад иши боюнча канча жараныбыз ушу бир жылдан ашык убакыт камакта болду. Азыр журналисттер камакта, айрымдары өндүрүш токтоо Насыров укук коргоочу айыппул төлөдү. Ошол эле учурда Аскат Жетиген камакта, дагы деле ушулар боюнча негизи пикириңиз кандай? Ал дагы кооптук коомду жаратууга болгон кыймыл аракеттер. То есть булар ушуларды камасак коопсуз коом болот деп атпайбы? А бул наоборот да, мындайча айтканда жарандардын арасында коркуу сезимин, жарандардын арасында цензураны тарата турган нерсе да, канчалык деңгээлде активисттер кармалган сайын самоцензура башталат дагы, жарандар сүйлөгөндөн коркуп калышат, эркин сүйлөгөндөн. Жарандар эркин ойлогондон коркуп калышат. Үйүндө даже кухнясында бир нерсе айткандан коркуп калышат да. Мындайча айтканда ошол немеде көмүскөдө жанагы бийликке болгон нааразычылык көбөйө берет да. Андай болсочу нааразычылык көбөйүп анан кийин бир күнү жарылышы мүмкүн да. Мен ойлойм, өзү президент ар бир жаранга аярлуу мамиле кылыш керек. Жарандар президентти сүйүп өзүнүн атасындай кабыл алыш керек да. То есть мындай капа кылбай, наоборот, ошол биз жөнүндө камкор көрөт экен, ушул ар бир жарандын үчүн камкордугун сезет экен деген фигурага айланыш керек да. А бизде андай фигурага айланбай эле, наоборот, ошол президентти сындагандар, Ташиевди сындагандар түз эле ошол түрмөгө кирип кетип атпайбы? Ансыз келгенсип биз шайлап алган депутаттар биздин үнүбүздү жеткизет десе, алардын мандаты шыр эле алынып коюп атпайбы? То есть мындайча айтканда, элдер таянып жөлөнө турган эч ким калбады да. Ошондой таяна турган журналист калбаса, таяна турган активист калбаса, таяна турган депутат калбаса, анда жарандар беспомощный болуп унчукпай, анан кийин азыркы авторитардык жолго кетип аткан саясатка каршылык көрсөтпөй ошол унчукпай отурган коомго алып келип атышат да. Булар страх, коркутуу. Ушул нерселерди саясий куугунтук деп эсептесек болобу? Саясий куугунтук бир, бул саясий куугунтук бир. Экинчиси ошол коомдун арасында коркуу сезимин жаратуу. Ошолордун эмесинде, кейсинде, ошолордун премьеринде мына силер дагы сүйлөсөңөр ушундай болосуңар. Будан да хуже болосуңар деген коркутуу да. Анан бул конечно туура эмес, анан кийин алар өзлөрүндө мындай
Төңкөрүшкө алып келе турган оружиеси жок болсо, же төңкөрүшкө алып келе турган мындай оппозиционер болушпаса, же төңкөрүшкө алып келе турган мындай армия колдоочулар да болбосо, анан жөн эле сындан коркуу бул деген ачык коомго алып келбейт да. Ачык коомго алып келбейт. Жакшы, Гүлгакайым, убактыңызды бөлүп келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен маегибизди жыйынтыктайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздер биздин каналды колдогонуңуздар келсе, төмөнкү QR-код аркылуу кирип, донат менен колдоо көрсөтсөңүздөр болот. Сиздер менен мен Кымбат Турдубекова болдум. Сак саламатта туруңуздар.